Төкмө акын Болот Назаров эч жакка чыкпоо тилкаты менен бошотулду. Бул туурасында Бишкек шаардык Ички иштер башкы башкармалыгынын маалымат кызматынан кабарлашты. Белгилүү болгондой, мындай чечим сот тарабынан кабыл алынды. 1 метр артка жылгыла. Жылга, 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 1 метр артка. Сүйлө, Болот, чындыкты айт. Сотко барып атат, мыйзам текшергенгечи, үй камагына чыгарылды, сотко барып мыйзам текшерилди. Сот органдары күтүп атышат, азыр барат, ошол жерде буквально бир 15-20 минут убакыт эметет, андан кийин үйүнө кетет деген. Азыр барсаңыздар. Рахмат. Бир эки суроого. Эң биринчиден баарыңыздарга ыраазымын. Ак ийилет сынбайт дейт. Эч качан бул акыйкаттын ак туусу жыгылбасын. Мен жалпы ушул жерге колдоп келген журналисттерге, баардык ушул жерде турган журналисттерге айтат элем. Биз болсо тең салмактуулукту сактай турчу төртүнчү бийликпиз. Бизге ар бириңиздерге да чыккандан берсин, азыр бир эки жерде кол кое турганда ар бирибизге дагы ушундай өйдө маселелер болот. Чыдайлы, ушундай ынтымактуу бололу, бири бирибизди колдойлу. Ошондо акыйкаттын ак туусун кулатпай, Кыргызстаныбызды өнүгүү жолуна баштап кетебиз. Бар болуңуздар. Бар болуңуздар. Болот, болот, болот.